Эми Анын баарын по существу, негизинен караганда, ошолордун баары талданат. Азыр бизге могу жазып тур, мына, Токтакунова, ошол боюнча эле. Сиз мени Айтыңыз. угуңуз. Жок, сизди угуп атам мен, ошон үчүн. Эки инстанциядан. Биздин убактыбыз жок да, жарым сааттан эле ар бир ишке убакыт берилген. Сиз көбүрөөк сүйлөбөй туруңуз, мен аны көтөрөм. Аны мен өзүм чечем, председательствовать эткен менмин да бул жерде. Сиз мени менен талашпай. Мен айтышкан жокмун сиз менен, просто мен талап боюнча гана айтып атам. Мен бүттүм анда. Пожалуйста, Токтакунова, сизге сөз. Урматтуу Ошол в пределах надзорной жалобы айткылачы. Урматтуу сот коллегиясы жана соттун катышуучулары, биз өзүбүздүн көзөмөл арыз берилген арызыбызды колдойбуз. Бул жерде Өмүрбек Черкешевич айтып кетип аткан нерселерди мен токтоп кетейин. Ошол жарандык процессуалдык кодекс. Судебные процессы, я, например, лично буду обращаться в суд Гаага. Понимаете? И буду добиваться народный суд, чтобы был народный суд.